Çukundu Royno Derdan Utas. Бул жерде Razia айым баш болгон. Ушундай бир профессионал команда. Устат шакирт. Ушундай тын музыканттар менен Дардан Утас. Үндү моер жерде биздин Нурдин Турубеков деген жигитибиз жасайт. Аранжировканы Усманов Рысбек деген жигитибиз жасайт. Бул жерде Самат деген иним манасы катыр айтып, бүт көчмөндөр оюнунун негизги манасы ушул. Анан кийинки могул жерде иним отурат Кутман иним. Аябай кандай десем жолубуз болду да бизге жардам берип биз эмне негизинен нотаны алып келебиз. А жумуштун кара жумуштун баарын ушул Кутман жасайт. Жасап туруп келип туруп бизге студияга даярдап балдарды. Бир жакшы жери өз убагында келишет. Профессионалдуу ушундай мамиле жасашат. Ким Махабат деген карындашыбыз, мына бул карындашыбыз болбосо ушул фольклордук чыгармалар, ушул ырлардын көркү ачылбайт болчу. Анан кийинки иним мына Эрлан профессионал чоорчу, чоорду десеңер чоорду ойнойт. Чыса үйлөмө аспап, ооз комуз баарында ойнойт. Да бир иним отурат Эдил деген. Бул деген профессионал музыка. Чоорлордун түрүндө ойнойт. Чоо ойносун да, чопосун да, сыбызгы да, бүт баарында. Анчамча биз чыны жашырганда эмне кээ бирде ушулардан биз акыл сурайбыз. Себеби чынын айтыш керек. Ар бир нерсени өзүнүн профессионалдарынан сурап жумуш кылган жакшы. Негизгиси бул жерде чыгармачылык атмосфера аябай сонун. Негизгиси. Баягындай человеческий фактор деп коет, ошонун баары бизде бар да чыгаса. Сразу эки күндөн жазып аласыз. Все, их отпускаем, и вот так. Так, все, комнат все расстаются, все выходим. Жолбосо бул жерде октава десеңиз сөз менен айтпайм. Высокий, э? Мындай немере калчы, жумшак. О! Соль экен. Кейінгісінде екен, кейінгісінде. Қарма, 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 қарма. Тийиштүү эмес, бул бардыгына тийиштүү. Ошол күндөн ушул күн эчен түркүн эрөттү. Алышкан